Тилекке каршы түз жолдон тайып, алдамчылык менен алектенген замандаштарыбыздын саны күн санап арбып келет. 33 декабрь 2012 жылы Бишек шаарынын Свердлов райондук ички иштер башкармалыгына арыз менен кайрылган Кулушова Алчакан деген аял. Ал аялды Чынара деген аял таанышып, жумушка киргизем деп 3000 сомун анын уюлдук телефонун алып, ошодон качып кеткен. Ал иш боюнча бизде иш козголуп, кармалган киши Осмоналиева Гүлнара Назибекованы кармалган. Ал кармалгандан кийин ал розыскта экенин билинди бизге. Талас облусу менен анан Ленин району менен Бишек шаарында розыскта жүргөн экен. Машинист болуп эсептелген. Кылмышка шектүү делинген Чынаранын өз аты Гүлнара Осмонова болуп чыккан. Ал милиция кызматкерлери тарабынан берилген суроолорго жооп берүүдөн баш тартып жатты. Ал тапта алдамчынын курмандыгына айландым деп Зууракан Асанбаева аттуу айым арыз жазганы келип калды эле. Буга чейин оозуна сөз албаган Гүлнара Осмоналиева аны менен кайым айтыша кетти. Арендага магазин алып иштетип аткан экен. А сиз соодалчысыз айтып ооба, кескесте бир өзүмдүн эле жанымда магазин бар, анан жок болуп калган, бияктан издеп аркалуу эле анан келип неметип калды ушу сурап. Негизи 20 000 бергем, анан күнүгө бөлүп бөлүп чыгарып берип турам дегенден макул болуп, андан кийин калган ошоюнчу кетип калды, таппай калдык, калып калдым. Ушунун канчасын берди эле? 10 000 алгам э. Иштеде менден акчаны алган эмесмин деп айтып атасыз азыр. Сиз калып калган акчаны мен ошо магазинге тиги Ленаны реализатор кылып отургуздум дедим э же Алесянычы жана Алесяны токтоп туруңуз. Алесяны мен реализатор кылып отургуздум э же мынакей деп экөөңөрдү көздөштүрдүм. Келаткан мен берип аткан акчаларга кол коюп мынакей деп күнүнө мен сизге чакырып өзүм звонит этип акчаны чыгарып берип аттым. Туруп берген жокмун эже, сиз коюңуз, антип айтпаңыз. Ооба, сиз келип аттыңыз. Токтоп туруңуз, бирок сиз келдиңиз э. Келгенде мен сизге берип аттым акчаны. Токтоп туруңуз эже. Анан мен ал акчадан эчтеке кылбайм. Менден башка момунда ыйлатып. Мен сизден башка келе тургандар менен эже. Сизден башка келе тургандар менен мен да сүйлөшө турган сөзүм бар. Кылган жоруктары четинен чыга баштагандан улам бы айтор кылмышка шектүү Гүлнара Осмоналиева акыры болгону болгондой айтып берейин деп калды. Мен проблемам да мындай болуп башталып калды. Мен бүт ачык эле айтып берейинби? Бир эме мен мурда деген 2004 жылы эмеден чыгып келгенден кийин мен швейный цехтерде иштеп жүргөндө 2012 жылы январда мен өзүм кичине чогулткан акчаларым менен кылып анан ошо павильондун магазинди ачтым. Балам дагы закройщик болуп иштечү да швейный цехте. Балам жардам берип ошо тапкан акчасынын баардыгын алып келип магазинди салып атты. Бир күнү шайтандай болуп мен ошо чогуу иштеген бир кыз бар болчу, анан ал болсо эме Алматыга, анан тиги Казакстанга, анан мурда эме ушундай самопашиктерди жөнөтүп жүрчү да, анан ошону билчи мени ал кызды. Анан кийин тиги кыз келип калгандан кийин мен шайтан болуп алып, эже бир эки партия ушинтип эме самопашик жөнөтөлүк, ушундай болуп атат, мен азыр акчам жок десе, мен ошол кызга алданып калдым. Ошентип анан 116 000 менен магазинди таштадым. Магазинди таштап, анан кийин кредитимди төлөй албай жакшыраак болдум да, анан мен ошентип анан 3-4 күн швейный цехти издеп, анан кийин жанагы берки кыздын тууган эмеси бар болчу, бир тууган эжеси бар болчу да, ошону издеп мен Сокулга кетип калып, мен 5-6 күн магазинге келбей калдым. Мен дагы ошо акчаны доолоп, ошондо проблема болгондо ызычы болуп кетсем, балам келип магазинге келет балам. Балам да билген эмес Ленадан акча алганымдычы. Анан кийин келгенде Лена балам айтып койдучу. Өткөзүп эми мына 116 000 сом менен алыпсыңар, канча апамдан өткөрүп алганда канча акча эле товар эле деп айтыптыр, анан 116 түшөсү эме ошону алерибиз болду ошо менен. Бир карызын экинчиси менен жабууну адатка айлантып, бул кылыгы менен бир топ адамды сыздаткан айым акыры өзү кылтакка илинип олтурат. Учурда Гүлнара Осмоналиева 6 факты боюнча күнөөлүү делинүүдө. А бирок милиция кызматкерлеринин айтымында сөз болгон айымдын колунан дагы жапа чеккендер болушу мүмкүн. Эгер бул жүздү таанып билгендер, андан жабыркагандар болсо төмөнкү телефон номерлери аркылуу байланышка чыгып, милиция кызматкерлерине кабарлап койсоңуздар: 0550 50 50 03, 0770 60 50 60 жана 0551 99 29 29.